Ассалому алейкум, туугандар! Сатууга мына ушул беш кашка ат чыгат экен. Азыр ушул аттын маалыматын алып берем, достор. Атты биринчи көргүлө. Булагы, үйүрү, баары тамай деп атат. Азыр ээсинин өзүнөн сурап, маалыматтарын тактап берем. Кайтара бер. Машалла, жаныбар, сыны башы жакшы экен, туугандар. Азыр ээсинин маалыматын тактайлы, андан кийин дагы нары бери бастырып, чаптырып, чуркатып көрсөтүп беребиз. Арген, эми беш кашканын маалыматын айт. Эмнеси бар, эмнеси бар, кандай, улагы, үйүрү барбы, жокпу, жашынан баштап айта бер. Буну бир аксакалдан алдык, кудай кааласа. Ошо аксакал айтты, үйү бер, улагы гарантия деп айткан. Морозо күнү жалган сүйлөп өтпөш керек. Негизи бир аксакал кишиден алдыңар, а үйүрү, улагы тамай деп айтты. Тамай деп айтты бизге. Жашы канчада азыр? Жашы 5 азый. 5 азый, э? Могу жаска 5 азыйга толдубу? Жаска 5 азыйга толот да. Толду да 5 ай. Бою канча бунун? 1.63. 1.63, э? Буттары тазабы? Буттарын көрсөтчү. Таза экен, көрсөт. Көкүрөктөрү мощный экен, достор. 5 кашка. Төрт буту ак экен. Буттарын жакшылап көрсөтүп коеюнчу, көпчүлүгү видеодо бутун жакшылап көрсөт деп. Мынакей, бар жогун айлантып көрсөтүп коеюн, достор. Түйлөрүнө чейин, чөрмөктөрүнөн бери бар жагын көрүп алгыла. Аттын толук турпаты, достор, ушул экен. Бою 1.63 экен. 5 кашка экен, мына сындуу бакубат жылкы экен, достор. Улагы гарантия деп аксакал кишиден биз да алганбыз дейт, достор. Аксакал киши мына орозонун күнүндө алдабайм деп айтты деп атат ээзи. Каалаган жериңе алып барып салып көрө бер деп ушундай маалымат берип, ушундай деп алыптыр. Арген, эми атты нары бери бастыр, бир чуркатып дагы көрсөтөм. Азыр бир чабып да көрсөтүп коеюн чуркаганын, достор. Аттын ден соолугу, ичип жеши жакшы дейт. Кайтарчы. Ушу көчө могу асфальт эмес көчөдөн чап. Чуркашы жакшы экен, достор. Башы дагы элпей экен. Келгенде. Бол, секин, секин, секин. Секин, секин. Токтотуп турайын, Арген. Баасын айтып кой. Баасы 250 миң. Баасы 250 миң, э? Кем болобу? Кем болот. Доставкалар бар, э? Доставкалар бар. Анда сен номериңи экранга жазып коеюн, а сага байланышка чыга берсин. Доставкалары бар экен. Баасын сурап койдук мына.